Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандык мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр, Ылдам кабар каналынын катталуучулары. Ош Чапалак унаа базары, кезектеги чыгарылыш: Нексия, Ланос, Аванте, Нубира унааларынан болмокчу. Назар салып туруңуздар, видеого дагы класс басканды унутпаңыздар. Сиздерден сураныч, класс бассаңыздар, башка адамдарга дагы көрүүгө мүмкүнчүлүк ачылат, башка адамдарга дагы пайдаңыздар тийсин. Сиздерге класс бассаңыздар, анда бул Нексия 2ден баштай берейин. Баасы 100 000 дейт. Состояние көрүп турасыздар, урулган сыяктуу, алтын түстүү, түбүндө көрүп турасыздар, чириктери дагы бар. Баасы 100 000 дейт. 2008-жылы чыгарылган, 0551 93 10 30, мотор 1.6 экен, ээси жок, аны эске аласыздар. Туугандар, айтыңыздарчы, бул Нексиянын баасы канча болушу мүмкүн? Комментарийге калтырыңыздар. Баасын толук чечели. 100 000 дейт. 100 000 болсо, менин оюмча, 60тан көтөрсөк болот бааны же 50дөнбү, түшүнүксүз. Комментарийге сөзсүз калтырыңыздар, классты басыңыздар, бул машинаны дагы алыңыздар. Нексия 2, кызыл түстө, 2010-жылы чыгарылган, 314 деген 06 аймагына катталыптыр, 1.5 объем экен, 78 менен 90 36 27. Баасы канча болот, ака? 150 сурап атасыздар. Баа болдубу? Пока баа боло элек. 130 кылышты, бербедиңиз, түшүнүктүү. Салондорго караңыздар, сиденьяларга чехолдор кадалып тур. Механика. Пробег канча болду, ака? Пробег жандырып көрүңүзчү азыр. Бул Нексия 2, чирик жок экен, байкабай жатам. Канча экен, ака, пробеги? 260 000, түшүнүктүү. Мен көрсөткөн телефон номерлерге чалып көрөсүздөр. Алдынан дагы бир сыйра көрсөтөйүн. Нексия 2, күмүш түстүү, полный комплектация, көрүп турасыздар, төрт айнек тең иштейт. 153 000 пробег менен. Баасы канча болот, досум? 230 000. 230 000. Номер таппай. Түшүнүктүү. Машинанын номерин таппай эле коелу, кереги жок. Телефон номерлериң жазылган мына жерде. Сатылбайбы ондо? Тартпай эле кое берем. Тартпай эле кое берейин, а? Түшүнүктүү, макул. Ээси тартпай эле кой дейт. Биз жумушубузду уланта беребиз. Баа сатылбайт экен. Абам Нексиясын сурайынчы. Нексия 1, баасы канча болот, аба? 140. 2005-жылы чыгарылган, 1.5 объему, 0552 01 05 39, 140 000 сом. Канчага баа кылышты, аба? Kelmayapti, eli manonisi haligindagi turib qolibdi. Ооба. Канчага баа кылышты? Haligindagasi, ha? Канчага баа кылышты? 123ga bermadik. Пробег канча болуп калган? 244 000, түшүнүктүү. Egasi kelmayapti. Чирик жок экен, туугандар. Нексия 1, дагы бир алтын түстөгү. Бунун баасы канча болот? 150. 150. 2006-жылы чыгарылган, 0553 25 19 97, титановый дисктерди көрүп турасыздар. Машина жакшы. Канчага баа кылышты, досум? 110го чыккан. 110го чыкты. Простой комплектация, а? Түшүнүктүү. Механика экен. Пробеги 200 000 экен, туугандар. Магнитофон, аукс бар жолу коюлуптур. Жакса, мен айткан номерлерге чалып көрүңүздөр. Машина Ош шаарында. Нексия 2ни тартып берейинчи. Нексия 1 экен бул. Канча болот, ага, Нексия? 180, 2007 экен. 71 менен 05 01 74 номерлерине байланышасыздар. Ылдам кабар. Салондору, чехолдорго да алып тур. Ооба, пробег канча болду? 186. 186 000 чарчы километр жүрүптүр. Катарынан тарта берейли, көпчүлүгүнүн ээси жок. Нексия 2, 2010-жылы чыгарылган, 76 менен 57 05 27. Мунун баасы канча болду экен? Сиз тартпай, Нексия канча болду, ака? Баасын эле айтып коюң. 140. Сиз тартпай эле турам, кызаат болбойм. Нексияңызды тартам да. Простой комплектация экен, көрүп турасыздар. 140. Канча багылышты экен? 110го багылышты. Пробег канча болду ушунда? Пробег боюнча толук маалымат жок экен. Балким, жакса чалып көрөсүздөр. Телефон номерлерин сиздерге жарыяладым окшойт. 76 менен, дагы бир жолу кайталап кетем, 57 05 27. Балдар да ушундай, кээ биркилер камераны көтөрүп барсаң уялып, уялган адамдар дагы болот. Кээ биркилер көңүлдүү, шайыр тарт дейт. Ланосторду тартайынчы. 2000-жылы чыгарылган, 1.5 объемдуу, ак түстөгү Ланос унаасы. Баасы канча болот мунун? 140 болчу, кем болбойбу? В общем, түшүнүктүү. Ланос механика экен. Пробеги 321 000. Жакса чалып, ол телефон номерлерге байланышасыздар. Бул Ланос канча экен, а? Силерденби? Канчада атасыңар муну? 140, 130. 140, 130. Үч Ланос тең бир ээсине карайт экен, бир адамга. 98-жылы чыгарылган. Телефон номерлери. 140 000. Коробка автомат. Пробеги 238 000 экен. Бул 130 дейт. Бул дагы автомат. Пробеги 242 000. Көрүп турасыздар. Салон жакшы экен, таза. Нексия канча болот, ака? Нексия канча болот? 160 деп атам. 160. Жылы канча болду мунун? Жылы 2009. 2009. Телефон номерлериңиз? 0768 39 92. Дал азыр агам айткан номерлерге чалып, бул Нексия 2ни багылып көрүңүздөр. Базарга кирип келе атат. Ланос тартайлычы. Ланос канча болот, ага? 20 сурап атабыз. 120 сурап атасыз. 2000-жылы чыгарылган, 78 менен 15 75 24. 120. Канчага багылышты, ака? Баа болдубу? 95 кылышты. 115? 95 кылган. 95 кылышты. Базарда азыр сурап кетип атат. Азыр сурап кетти. 216 000. Өткөнкү базарда 95 000 кылган экен. Көрүп турасыздар, бирсе айландырып тартайын. Бул Ланос тартайынчы. Ланос канча болот, досум? Сатылып кетти, брат. Канчага сатылды? 80. 80 миңге сатылыптыр. Коробка автомат экен. 80 000 сомго добушу. Ланос сатылыптыр. Ылдам кабар. Жапай алмаз саттым 5 сомдон. Нексия канча болот, ака? 120. 120. 2005 жылы чыгарылган экен. Нексия 1, 1.5 объемду. 0557 19 91 02. Газ, бензин. Газ, бензин экен. Простой комплектация. Көрүп турасыздар. 229 000. Пробег менен. 120 000 болсо 90 95ке кылып көрүңүздөр. Балким, сиздердики болуп калышы мүмкүн. Россиядан келген чирик нексияларды көрсөтөйүнчү. Сиздерден ака? Кимден кем ол? Канча атасыз? 120 000 дейт. Нексия 1, күмүш түстүү. Жылы канча, ака, бунун? 2007. 2007. Телефон номерлериңиз? 990 менен 89 50 50 номерлерине байланышасыздар. Простой комплектация экен, газ, бензин, аукс коюлган, пробеги 200 миң экен. Туугандар, чирик түбүндө бар. Кичине. Мына. Газ. Жакса чалып, бааны кылып көрүңүздөр. Нубиралар чыкпай атат. Аванталар дагы көрүнбөй атат. Өзү бул Нексия базарга Аванты аз түшүүдө. А, мында Нубира турат. 99-жылы чыгарылган. Баасы канча болот, ага? 90 000. Канчага багылышты? Кабыл элек. Срочно сатасыз. Азыр кел. Азыр келди. 286 000 пробег менен экен. Кожаный салон экен, көрүп турасыздар. Жакса сүйлөшүп көрөсүздөр. Мен сиздерге телефон номерлерин жарыялап кетейин. 227 менен 89 65 65. Болушу канча болот, ака? Сүйлөшөйлү. 5 берем. 65ке бербейсиз. Түшүнүктүү. 65ке бербейм деп турат. Мына. Нак санасы. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Бунун жанында эле Авантаны көрүп калдым мына. Биринчи Аванта. Аванта канча болот, ака? 120. Жылы 96 экен. Ак түстөгү Аванта унаасы. 1.5 объемду 700 менен 0550 700 менен 55 04 04 номерлерине байланышасыздар. Кайрылып көрүңүздөр. Кайра эле Нубира. Ушул унааны аз тарткандыгына байланыштуу атын көп биле бербейт. Күмүш түстүү Нубира унаасы. 99 экен. 77 менен 63 34 77. Баасы канча болот, ака? 110. Болушу канча болот? 100. Одан ылдый кем болобу? Жок, түшүнүктүү. Механика экен. 292 миң пробеги менен, полный комплектация. Жакса чалып көрөсүздөр, шашыласыздар, бааны кыласыздар.